Ушу камалгандардын арасында сиздин мындан тышкары УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин дагы бажасы болду, сиздин тууганыңыз болду. Бул ушул өзү дагы аябайм деген белги деп түшүнсөк болобу? Албетте ошону түшүнсөңөр болот. Эми булар баягы бюджеттен урдаган эмес, эми алдамчылык жагы болгон. Анткени губернатор кылам деп туруп бир дос балдары алып келип, мына ушуну губернатор кыла коелу, $250,000 берип атат десе, ошону алып анан губернатор кылабыз сени деп. Анан эми ал маған келип алып, моуну губернатор кылчы деп айта албайт алар. Айта албайт. Баягы бирөөлөр аркылуу аракет кылса керек да, ушуну губернатор кылалы, эми акчасын алып койдук эле деп. Ал мага жетип калды ал информация, маалымат. Жетип калгандан айттым, тиешелүүлөрдүн бардыгын камагыла дагы акчасын кайтарып алып берип койгула деп. 1 жыл жаттыбы, канча жыл жатты билбейм, кайтарып берип анан чыкты окшойт, мен ага көңүл деле бурган жокмун. Камчыбек Кыдыршаевдики ал баягы бажы боюнча тоже бир тууган бажасы, улуу бажасы экен, же кичүү бажасы, улуу бажасы го дейм. Бир тууган улуу бажасы. Бажы боюнча бир төкпөй кеткен акчалар бар экен, ошол боюнча камалып, толук төгүп, анан кийин бошоп чыкты мына. Дагы кече күнкө эле мына силерге маалымат жеткен жок окшойт. Бир тууган агасынын баласын. Бир тууган агасынын баласы гайлердиби же гайини го деди го дейм. Барып бир дос баласынын маселесин чечем деп бир аз урушуп чекелешип кеткен окшойт. Аны да камап койду. Бүгүн азыр камакта жатат мына. Хулигандык үчүн. Так что бизде эч кимди аяйбыз деген нерсе жок. Эгерде биз тууганыбызды аяр берсек, тегерек башыбызды. Тегерек башы алындан өзлөрүнүн жакындарын аяй берет. Ошентип анда эч ким жерде баягыдай наказание албай калат, анан көбөп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн эң жакындарыңды дагы баягындай жоопко тартып, наказать этип койсоң, анан кийин ошондо тартип болот, коррупция болбойт, уурулук болбойт. Анан ошондо эле биз биринчи эле күнү ишке киришкенден ушу коррупцияга каршы күрөшүүнү баштаганбыз. Ал маалда азыркы менен ал маалды салыштыруу болбойт. Канчалык эле коррупциянын масштабы ошол учурда? Коррупциянын масштабы эгерде мындай цифралык түрдө же мындай проценттик мындай не деп коет, соотношение ала турган болсок, бул ошол маалда коррупция коомубуздун, мамлекеттик органдардын 90%-ин ээлеп алган эле да. Кайда караба, кайда кыймылдаба, эмне иш кылба, кайда бир аракет кылба, бардыгы коррупция менен гана чечилчү да. Бүгүнкү күндө мен айта алам, коррупциянын деңгээли кээде бир 30%-ке чейин түштү деп. Бирок бул деле чек эмес. Биз эгерде коррупциянын деңгээли бир 10% тегерегине чейин түшүрүп алсак, демек биз жеңишке жеткен болобуз. Азыр жеңишке жете элекпиз. Ошондуктан ошол биринчи күндөн баштап коррупция менен күрөшө баштадык. Мына 5 жыл убакыт өттү. 5 жылда кылган жумушубуздун негизинде коом таптакыр өзгөрдү. Коомдогу мамлекеттик органдардын кызматкерлери, бүткүл эле коомубузда жашаган ар бир жараныбыздын көз карашы дагы өзгөрдү. Коррупция эмне эле, кандай болуп калды, кандай кылып күрөшүштү. Бүгүнкү күндө мен цифра түрүндө айта турган болсом, бүгүнкү күндөгү сумма, бул жакынкы бир 10 күн мурдараак чыгарылган сумма болуш керек, бир 300 миллиард сомдон ашты. Бул деген 300 миллиард, канча 3,5 миллиард болобу? Долларга чейин барып калды. 3,5 болуп кеткен. 3,5 миллиард долларга чейин барып калды. Мен сомду айтайын, 300 миллиард сом. Мына сизге. Мына базарларда, ресторандарда чоң-чоң бизнесмендер аттарын атабай эле коеюн. Ай сайын, жыл сайын, туулган күнүндө алып барып эле берип турчу экен да. Мына ошолордун бардыгын тартып, бай кээбирөө 50-50 кылып ресторандарды иштетип жүргөн, кээбирөө 50-50 кылып фабрикаларды, заводдорду иштетип жүргөн экен да. Мына 50-50 ошол криминал менен, Көлбаев менен бөлүшүп турган. Азыр жок анын бар мамлекетке алдык, мамлекетке иштетчүсүн мамлекетке иштетип атабыз, сатчысын сатып туруп мамлекетке төктүрүп койдук мына. Жолдор курулуп атат, мектептер салынып атат, мамлекеттик ипотекалык компаниялар аркылуу үйлөр салынып, карапайым адамдарга берилип атат. Мына ошонун баары эле ушул акчалар, ушу жактан түшкөн акчалар. Кылмыш дүйнөсүндө жанагындай уурулуу деген ат менен
положение смотрящиймин деп жүргөн аттар менен жүргөндөр көпкө узабайт өзү негизи. Бул өзү жашоонун, турмуштун талабы ушундай өзү. Журналисттер бажыда коррупция боюнча фактыларды ачык айкын көрсөтүп, табакка салып сунганга карабастан мурдагы президент факты жок турбайбы деп эле четке кагып койгон да. Анан ага кошулташыл шайлоодогу адилетсиздик ошол коррупционерлердин каратып туруп бийликке келип алышы, мындай элдин пикирине, ошол кашкайган фактыларга түкүрүп да койбостон бийликке келип алышы элди нааразы кылып, мындай түп көтөргөн да. Анан ошонун негизинде бийлик алмашып, элдин суроо талабын билген Садыр Жапаров ошо Райым миллион камалат деп так кесе айтканы эсимде. Башка 100 000 деген адам сыяктуу эле мен дагы ишенгем. Райым миллион камалат. Мен азыр толук кандуу ишке кирише элекмин. Киришкенден кийин камалат. Анан бир топ убакыт өткөндөн кийин чынында эле ал киши камакка алынды. Бирок бир аз акча төлөп туруп эле анан чыгып кетти. Анан мен кадимкидей көңүлүм калды. Президент менен Садыр Жапаров менен мурда кийин мындай тааныш элем да, байланышып сүйлөшүп калчубуз. Мен өзүмдүн агама таарынгандай капа болдум да. Кантип эле ушундай нерсени көрүп туруп, канча урдалганын билип туруп эле ушундай кылат депчи. Бирок мен кийин түшүндүм. Бийликтин табияты, күрөш оор болбосун, алардын канчалык күчтүү экенин, ошол коррупционерлердин да, алар канчалык акчасы дагы, кубаты дагы көп экенин мен билет элем. Себеби дегенде алар акчасына гана эмес, криминалдар менен байланышып алып, криминалдарга таянып, абдан зор күч болуп, мындайча айтканда мафия болуп турушкан да. Анан ошону жеңиш, ошого каршы туруш журналисттердин эмес, бийликтин, керек болсо президент үчүн дагы оңой болбогонун мен кийин түшүндүм. Анткени кийин бийлик күчүнө кирип, тийиштүү жерге ишенимдүү баягындай таза адамдарын коюп, анан кийин акыр аягы ынандырарлык жыйынтык болбодубу? Мен анда ошо билдирүү жасап айткам, прецедент болду депчи. Экинчи камалганында бүт байлыктары алынды окшойт, ошо баягы үй мүлкүнүн баарын конфисковать этип, баягы офистерин конфисковать этип алынбадыбы баары тең. Бул эми таможня менен эмес, башка система. Ал эми мурунку Райым түзүп алган схема таможняда азыр жок. Уже биринчи камалып чыккандан кийин эле тазалаганбыз, андан кийин дагы бир аз ушул былтыр мурдагы жылдары бир аз кайталанып жүргөн жерлер бар экен, аларды да тазалап койгонбуз. Азыр ошон үчүн мурда 35 миллиард акча чогултуп жүргөн болсо жылына, азыр 135 миллиард чогултуп атабыз. Ошо 100 миллиард доллар сом, 100 миллиард сом ошонун эсеби. Баягы схеманы тазалагандын эсеби да. Азыр андай схема жок. Достошуп, анын негизинде мындай ошол күч менен чоң мыйзамсыз иштерди жасап жүрүшкөн. Мамилеси абдан жакшы болчу экен. Абдан жакшы болчу экен. Көп бизнестери орток болчу алардын. Алардын жекеле бул Кыргызстандагы эмес, Европадагы, Дубайдагы ушундай бизнестери орток болчу да. Саясатта бириктирчү, мисалы үчүнчү. Анан бизнес негизичи, анан баягы өздөрүнүн мисалы кишисин алып келип, бийликке айтканда, анан ошол аркылуу кайра башкарып, кайра эле баягы жанагындай киреше түшүп аткан жерлерин кирешесин чүрүп, армиясын калыңдатып кете берүү болчу. Башка эмне кызыкчылык? Мындай байлык менен эле бийлик да. Эки эле кызыкчылык биякта. Шайлоолордо криминал кандай таасир эткенин билебиз. Керек болсо ар бир шайлоочуга чейин басым кылып. Булар өлкөнүн уже колго алып коюшту.
булар эми алымсынбай ошо биз өзүбүздөн президент болот деп калган, сен жөн эле мындай тырбалаңдай бербечи деген эмелерди айтышат эле. Ошол анан Кыргызстан баягы же бар же жоктун чегинде турганын мен ушинтип айтып бере алам да. Анан биздин деле укук коргоо органдарынын арасында, коопсуздук органдарынын арасында, прокуратура, сот органдарынын арасында ошол криминалды же болбосо уюшкан кылмыштуу топту колдогон, ошолорго жардам берген, ошолор менен чогуу жүргөндөр көп болчу да. Биздин арабызда эле көп болчу. Мына ушул эле улуттук коопсуздук мамлекеттик органынын арасында укмуш көп болчу да. Бир жагынан тигилер менен күрөшүш керек, бир жагынан булар менен күрөшүш керек. Тигилер менен күрөшсөң, булар бүт маалыматтарды тигилерге берип турат. Утечка информация дейт. Мен азыр ушуну айтып коеюн, биз үчүн ушундай бир убакыт келди, бир ушундай убакыт өзүнчө мындай не коет, неме болду да жанагыдай баары бир болуп калды. Мен бир гана максатты койдум, ушул эмени уюшкан кылмыштуу топту жок кылам деп. Ал эми өзүмдүн коопсуздугум, үй бүлөмдүн коопсуздугу, же жакындарым коопсуздугу, же болбосо дагы башка бир маселе мен үчүн баары бир болуп калды. Ушундай бир убакыттар келди, мага айтышты. Ай, эгер сен ушул бойдон азыр кете бере турган болсоң, эртең бийликти дагы оодарып салышы мүмкүн деп. Ошондо дагы Саныр Кожоевич мага ушундай күч берип, дем берип айткан күндөр эсимде бар да. Коркпа досум, алдыга бара бер. Коркпа. Эгерде ушул багытың менен чындап гана уюшкан кылмыштуу топту жок кылып берген күчүбүз жетсе, анда алдыга бара бер деп. Анан сырткары Саныр Кожоевич өзүнүн атайын жашыруун указынын негизинде мени мамлекеттик коргоого алды. Ушинтип отуруп, акыры биз ушундай bundan тажабастан, коркпостон аракетибиз кылып отуруп, президентибиздин жетекчилигинин астында акыры криминалды жеңип чыктык. Мына бүгүн ошонун жемишин коомубуз, элибиз көрүп атат. Азыр эч ким айта албайт Кыргызстанда уюшкан кылмыштуу топ бар деп. Эми ошол эле учурда эмес, азыр деле, келечекте деле коркунуч бар да. Эми анткени бул братский круг деген бул дүйнө жүзүндөгү мафиялардын ондугу да, десяткасы да. Булар биздин эле өлкөдө эмес, булар эми ушул 10 братский кругка кирген 10-15 мыйзамдагы уурулар дүйнө жүзү боюнча. Бул бир эле Кыргызстанда эмес. Анан бул коркунучу азыр мурда эле эмес, азыр деле эмес, келечекте деле болот. А биз аны ойлоп отура берсек, анда мындай тартипти орното албайт элек, мамлекетти мынчалык деңгээлге көтөрүп жеткизе албайт элек. Ошон үчүн жеке өз башыбызды ойлоп отура берсек, анда ийгиликке жетпейбиз. И мамлекетти да, элди дагы ийгиликке жеткизе албайбыз. Бир эле Райым Матраимовдун өзүнөн, жеке өзүнөн эле, так, ошол бажы тармагында жасаган коррупциялык элементтеринен алынган сумманын өзү 25 миллиардтан ашты. 25 миллиардтан ашты. Мүлкүсү, акчасы жана башкасы, бир жолу кармалганы, эки жолу кармалганы, качып кетип, аны биз Бакудан алып келгенибиз, жана башкасы, ошентип отуруп бизде кийин 6 ай жатканы, ушинтип отуруп, ал 25 миллиардты мамлекетке төлөп коюп, аны чыгып кетти. Бул деген где-то бир 300 миллион тегерегиндеги доллар. Мына, пожалуйста. Ол результат. Райым Матраимов каякта, ал азыр ким, анын таасири канчалык десеңер, коом өзү жооп берет. Бүгүнкү күндө Райым Матраимовдун таасири кыргыз коомчулугунда 0 түштү. Жок болду.